Долбордун өз вагында ишке ашуусу үчүн президент колдоо көрсөтөрүн убадалады. Өлкөдө жылына болжол менен 142 миллиард киловатт-сааттан ашык электр энергиясын өндүрсө болот. Бирок учурда бул мүмкүнчүлүктүн 13 гана пайызы пайдаланылууда. Мен ишенем, бул меморандум көпкө созулбай, жакын арада келишимге өзгөрүлүп, келишимге кол коюлуп, анан ушу Кыргызстанда иш баштайсыздар деп терең ишенем. Биз Кыргызстанда сиздерге кандай условия керек болсо, бардык ошондой шарттарды түзүп бергенге даярбыз. Кыргызстандын потенциалы күндөн анан жанагындай шамалдан эле электр энергиясын алуу эмес, эң негизги потенциалы бизде гидроэнергетика. Маздар компаниясынын өкүлдөрү Кыргызстанда ишке ашырылып жаткан долбоорлордун маанилүүлүгүн айтып, таза энергетика тармагындагы мыкты долбоорлор болоруна ишеним артууда. Жолугушууда компаниялардын жетекчилери кыргыз тарап менен кызматташууну дагы да кеңейтүүгө даяр экендигин билдирди. Кыргызстан КМШ өлкөлөрүндө гидроэнергетикалык мүмкүнчүлүгү зор болгон Орусия менен Таджикстандан кийинки 3-чү орунда турат. Камбарата бир баш болгон бир катар ГЭС-терди ишке киргизүү менен ички керектөөнү гана камсыздабастан энергияны экспорттоочу өлкөгө айланууга да мүмкүнчүлүк бар. China Power деген компания менен биз сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ал эми ал компания 1 гигаватт күн энергиясынын курам деп атат. Бул 800 миллион доллар. Эми 800 миллион долларды салып туруп анан аны да алып чыгыш керек да. Ошон үчүн булар 8 жол изилдейт аны. Президент Садыр Жапаров энергетика министрлигине жакынкы 3 жылда энергетикалык көз карандысыздыктан чыгып, сырттан энергия сатып албагыдай болууну тапшырган. Учурда Кытай, Араб мамлекеттери жана Франция менен гидроэнергетика жаатында ири долбоорлор ишке ашууда. 2000 мегаватт электроэнергия дефицитти ошол аркылуу жабабыз деген эмебиз бар. Пландарыбыз ошол Садыр Нуржоевичта өзүнүн экономикалык программасын тактап атканда ошол 2 жылдын ичинде биз толук кандуу биздин энергетика секторундагы дефицитти жоюуга багытталган кадамдардын бири. Кыргыз, араб, француз долбоорун ишке ашыруу боюнча бир катар объекттер каралган. Азыркы тапта адистер техникалык иликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Долбоордун жалпы наркы 1 киловатт-саатына 1000 доллардан туура келет. Элиза Нурматова, Сентур Абыкеев, Фалато 24.